Ассалам алейкум, урматтуу Мас кабардын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы, ден соолуктар жакшыбы? Туугандар, биринчи ден соолук, ден соолук. Алтын акебиз Москвада ооруп калыптыр. 5 жылдан бери ошо клиникама клиника жүрүп дейт, убактымды өткүзүп койдум. Элден сураганга тартынып жүрдүм эле, акыры вообще невозможно болуп калды деди эле. Айттым: «Алтын ака, — дедим, — бул эл деген бул сел, — дедим, — 2 рубльден, 1 рубльден которуп, бир жардам берип, кыргыз эли биримдиктебиз, коркпоңуз, видеону чыгаралык, топтоп беребиз», — дедим мен. Ошол, туугандар. Ассалому алейкум, ака, ден соолук жакшыбы? Жакшы элесизби азыр? Азыр жакшы эле. Ошондо канча, 1 800 000 акча керек болуп атабы азыр? Ошо 20 000 доллар кетиптир. Кечээ ошо сурасам, 20 000 доллар кетипти. Ошо 1,5 миллион болуп калабы? Ошо 2 миллионго тете акча болот. Кутту сиздикиндей болуп ооруган кыз 20 000 доллар акча кетти деп айтты. Жакшы бекен алар? Жакшы. Туугандар, реакция кылып, могу карталарга акчаны которуп, колдон келишинче 1 сомду аз акча деп которбой койбойлук. Кудай кааласа, бул видеонун просмотру жакшы болот. Колдон келишинче 2 сом болобу, могу эл карттардан жазып койгонбуз. Сбербанкка которгула. Сбербанктан Алтынбек эмне деп чыгат? Алтынбек И деп чыгат. Алтынбек И деп чыгат, туугандар. Өзүнүн жеке номерин коюп койдум мен. Эмне болду, канча акча кетти, канча акча кетет, полный отчетту мен өзүм берип турам. Мен жардам берелик, туугандар, жардам берелик колдон келишинче. Азыр чөнтөктө пул бар, жардам берип калалы. Эртең ким гарантия берет? Мисалы, мен дагы ооруп калышым мүмкүн да, тобо кылдым мен башка, силер дагы ооруп калышыңар мүмкүн. Бул нерсе ар бир адамдын башына келип калышы мүмкүн да, ушундай кылып чыгып калышыбыз мүмкүн өзүбүз дагычы. Ошого эл бар экен деп кайрылыптыр. Биз ошонун баягысын көргөзүп коелу, туугандар, реакция кылып коелук, бир биримдигибизди көргөзүп коелукчу, туугандар. Биримдигибизди группаларга таркатып, кудай кааласа, жардам берип коелук. Ошол, келерки видеолордон көрүшкөнчө аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча кайрылсаңыздар болот. Группаларга таратып коелук, туугандар, таратып. Жакшы болот, ака, баары, көп кайгыга батпаң. Рахмат. Эките данактай балдарыңыз бар экен, молодец. Болот баардыгы, акчаны топтойбуз, баардыгы болот, ака. Бул сыноо, бул сыноо ар бир адамдын башына келет да. Эми кудай кааласа, бир Алланын сүйгөн пендеси экенсиз. Жакшылык менен сынайт, жамандык менен сынайт дегендей, оору дагы өзүнчө бир неамат. Ошондон мындай өзүңүздү чөктүрбөң. Айтып калдыңыз, баягы скорыйлер дагы адрес жаттап калыптыр ужечи. Эртелетелик биягын, эртелетелик, туугандар. 2 рубль, 3 рубль, 5 рубль аз эле, анан 1 рубль которбой койсом болбойт дебестен. 1 рубль аз дебей, 1 рубль, 1 сом дагы 1 миллион адам көрсө, 1 миллион болуп калат экен. Ошо 1 сомуңуздар, 1 рублуңуздар мага 1 миллион болуп келет, туугандар. Дуба кылып биякта өзүңүз, кудай кааласа, берген акчаңыздарга ыраазы болуңуздар, туугандар. Ошол, аманда туруңуздар. Урматтуу менин кыргыз элим, эл журтум, ошол менин уулума ушу элден элге кайрылууга туура келди. Ушу 2 жыл мурда эки бөйрөгү тең отказ берип, ушу Москвада, ошол жакта жашап, ошол жакта турат. Ошо Москвада, ошо Юдина атындагы клиникада, ошол жерде лечение алып, ошол жерде көзөмөлдө. Анан ошол ушу 2 жылдан бери пандемия болуп, карантин болуп, арада ушинтип эле бири бирибиз менен байланыша албай, аракет кыла албай, жолдорубуз тосулуп, ушинтип узап кетти. Ушу күн узаган сайын уулум ден соолугу начарлагандан начарлап кетип атат. Эми ушуга донорубузду, мына жакында донорубузду таптык. Ошо биз келип эле ушул баардыгына белгилүү ушу каражат жагынан, ушу акчалай каражат жагынан тартыш болуп атабыз. Ушул элимен, журтуман, ушу кыргызстандыктардан ушу суранам да, суранамын. Ушул эл көптөсө көл болот дегендей, ушу үмүтүм бар, ушу балам жакшы болуп кетип, бала чакасы менен, семьясы менен жашап кетсе экен деп суранам элден. Башка айла жок экен. Бир гана ушул каражат маселесине келип токтоп калдык. Акыркы күндөрү, мына ушу жакын арада, мына 10-15 күн ичинде үч жолу реанимацияга түшүп калып.